эпизоду Лондон, BBC, Салмат Старва, Элералык жана спорт жаңылыктар менен тааныштырып, Алмаз Чороев. Израилге батыш жээкте жаңы конуш курууга тыюу салынгандан кийин, Тель-Авив АКШ-га нааразы болууда. Аймактагы тынчтык сүйлөшүүлөрү коркунучтабы? Англиядагы шайлоодо добуштуу бурмалоолор катталган. Айрым теги пакистандык жана бангладештик тургундар айрым талапкерлерге басымдан улам добуш бергени айтылууда. Окумуштуулар байыркы сөөктөрдү изилдеп, учурда адам баласынын муундары эмне себептен ооруганын аныктады. АКШ'нын жаңы шайланган президенти Дональд Трамп менен учурдагы президент Барак Обама Израиль боюнча кайым айтышты. Трамп Израилге текебердик мамиле болуп жатат деп айтты. Израилдин премьер-министри болсо, АКШ'нын мамлекеттик катчысы Джон Керрини сынга алды. Керри батыш жээкте курулган Израилдин конуштары тынчтык келишимине коркунуч жаратат деп билдирген. АКШ'нын учурдагы президенти Обама менен жаңы шайланган жетекчи Трамптын ортосундагы дагы бир кайым айтышуусу. Бул жолу эки жетекчи жакынкы чыгыш боюнча кайчылаш пикирде. Трамп Твиттер аркылуу АКШ'нын учурдагы администрациясы Израилге текебердик мамиле кылып жатат деп сындап, ал бийликке келгенге чейин Израилди сабырдуу болгула деген пикирин билдирген. Буга АКШ'нын мамлекеттик катчысы Джон Керринин Палестинаны колдогон кайрылуусу себеп болду. Ал Израиль бийлигинин кадамынан улам Палестина менен тынчтык келишими коркунучтуу экенин айткан. Батыш жээкте эмне болуп жатканын так айтышыбыз керек. Израилдин премьер-министри эки мамлекет куруу боюнча келишимди колдогону менен анын оңчул өкмөтү күн тартибине экстремалдуу идеяларын коюп жатат. Өткөн аптада Бириккен Улуттар Уюмунун коопсуздук кеңеши Израиль Палестинанын территориясында мыйзамсыз конуштарды куруусун токтотсун деген резолюциясын кабыл алган. АКШ Израилди коргоп калуу үчүн адаттагыдай вето укугун колдонгон жок. Эми Израилдин премьери Керрини сындап чыкты. Ал кайрылуусунда тынчтык орнобой жатканына Израиль күнөөлүү деп айтты. Ал жөөттөрдүн тарыхый жерине кайтып баруу жана Борбор калаасын Иерусалимде орнотуу саясатын айыптады. Обаманын администрациясы ортомчу болуп, Израиль менен Палестинанын ортосунда эки жолу тынчтык сүйлөшүүлөрүн өткөргөн. Бирок алар натыйжасыз жыйынтыкталган. Ак Үй эми кайрадан тынчтык сүйлөшүүлөрүнө чакырууда. Бирок Обама үчүн бул өтө кеч болуп калышы ыктымал. Орусиянын президенти Владимир Путин Сириянын армиясы менен оппозиция ок атышпоо келишимине макул болгонун билдирди. Орусия жана Түркиянын жардамы менен жетишилген келишим саат 12:00 күчүнө кирет. Президент Путин сүйлөшүүлөрдөн кийин эки тарап бир нече документке кол койгонун маалымдады. Документке кол коюлду. Сириянын өкмөтү менен оппозициянын ортосунда өздөрү көзөмөлдөгөн аймактарда ок чыгарбоо боюнча келишимине жана тынчтык сүйлөшүүлөрүн баштоо боюнча мунаса табылды. Эми Англиядагы айрым шайлоочулар өздүк документи менен гана добуш беришет. Шайлоодогу добуш бурмалоолордон улам бул долбоор сыноодон өтүп жатат. Август айында өкмөт каржылаган иликтөө айрым расмийлер саясий кесепеттерден кооптонуп, шайлоодогу добуш бурмалоолорго көңүл бурбай жатканын аныктаган. Шайлоодогу жеңиш, бирок айрымдар шайлоо бурмалоолор менен өттү деген пикирде. Лутфур Рахман 2 жыл мурда Лондондун чыгышындагы Тауэр Хамлетс аймагынын акими болуп шайланган. Анын ордуна шайлоо соту Рахман мырза шайлоочуларды алдап, коркутуу жолу менен жеңишке жеткен деген айып тагып, аны иштен четтеткен. Бул окуя шайлоо өнөктүгүндөгү иштерди кененирээк карап чыгууга мүмкүнчүлүк түздү. Аны сэр Эрик Пиклс өз колуна алган. Ал Англияда шайлоо бекеттеринде шайлоочулардын өздүк документтерин текшерүүнү киргизүүнү сунуш кылды. Эми өкмөт ал сунуштарды колдоого алды. Сэр Эрик Пиклстын баяндамасы расмийлер коррупцияга көз жумуп жатканын тапкан. Ал шайлоодо добуштарды бурмалоолор кеңири жана жашыруун тарап жатат деп билдирди. Пиклстын айтымында айрым уюмдар саясий кесепеттерден кооптонуп, добуштарды бурмалоо боюнча дооматтарды көз жаздымда калтырып жатат. Ошондой эле өлкөдөгү азчылыктар, өзгөчө теги пакистандык жана бангладештик тургундардын аксакалдары кандай добуш берсе, жаштары дагы ошондой добуш берүүгө кысым болгон учурлар дагы катталган.
Жаңы долбоорго ылайык 2018 жылы өтө турган жергиликтүү шайлоолорго добуш берүүчүлөр өздүк документтери менен келиши керек. Бирок өлкөдөгү жумушчу партиясынын айтымында бул жобо ишке ашса натыйжасы начар болушу мүмкүн. Өздүк документтери жок адамдардын көбү калктын өтө жардыгатмары. Өткөн жылы кабыл алынган электрондук каттоо чечими көптөгөн тургундарды добуш берүүдөн четтеткен. Кыскасы, бул лейбористтик партияга сокку болду. Жалган добуш берген шайлоочулардын саны салыштырмалуу өтө төмөн. Өкмөт болсо, өздүк документти көргөзүү долбоору ишке ашса, келечекте жалган добуш берген шайлоочулардын саны мындан да кыскарат деген үмүттө. Түз ободо BBC эми күндүн башка жаңылыктарынын тизмеги. Орусиянын расмийлеринин айтымында Ту 154 учагы техникалык же адам кетирген катадан улам жекшемби күнү Кара деңизде кырсыкка учураган. Бирок расмийлер азырынча чабуул болгон жок деп так айта алышпайт. Кырсыкта учактагы 92 адам курман болгон. Мурда джунгли аттуу качкындар лагеринде жашап, башпаанек сураган ондогон өспүрүмдөр Британия өкмөтүн сотко берди. Аларды Британия качкын катары кабыл алуудан баш тарткан. 28 өспүрүмдүн адвокаттары Британиядан жазма түрүндө түшүндүрмө сурады. Ал эми өкмөт соттук териштирүү учурунда эч кандай комментарий бере албайбыз деп маалымдады. Эмне себептен адам баласынын жамбаш, ийин жана тизелери ооруйт? Британиянын окумуштуулары бул суроого жооп табышты. Көрсө ага эволюция себепкер экен. Окумуштуулар миллиондогон жылдар бою адам баласынын сөөк түзүлүшү кантип өзгөргөнүн иликтешкен. Ата бабаларыбыздын сөөктөрүн 3D принтер аркылуу чыгарып көрсө эмне болот? Миң жылдан кийин келбетибиз кандай болмок? Азыркы замандагы кишилердин сөөктөрү, муундары эмнеге ооруйт? Илимпоздор жүздөгөн илгерки сөөктөрдү изилдөөгө алды. Бул көйгөйгө эволюция себепкер болушу мүмкүн. This is a 30,000-year-old thigh bone and it's this area here which has changed. Бул 30 000 жыл илгерки сан сөөктү карап, өзгөрүү кайсыл жерде башталганын билсек болот. Бул сан сөөктүн мойну деп аталган жердин эволюция аркылуу калыңдаганы байкалат. Сөөктүн ушул жери калыңдаганы артрит оорусуна байланышы бар деген ойго келдик. Ошондой эле 3D принтер аркылуу сөөк моделин сүрөттөп көрүп, келечекте адамдын сөөгү кандай өзгөрөрүн билсе болот. Ийин сөөгүнө көңүл бурсаңыз, биз 2 бутка туруп баса баштаган соң ийин сөөгүнүн түзүлүшү ичкерип, өзгөрө баштаган. Бул жерди карасаңыз, миллиондогон жылдар бою жукарып келген. Илимпоздордун айтымында мындай өзгөрүш булчуң менен сөөктү байлаган тарамыштардын кыймылын чектеп, муундун оорушуна алып келет. Эгер бул көрүнүш улана берсе, келечекте андан да начарлайт. Изилдөөчүлөрдүн айтымында эволюция адамзатын керексиз оорчулуктарга туш келтиргенине карабай, физиотерапия жана бойду түз кармоо аркылуу сөөктөрүбүздүн түзүлүшүнүн кемчиликтерине туруштук бере алабыз. Ушул сыяктуу долбоорлор келечекте сөөк алмаштыруу хирургиясына жардам берет. Эми спорт. Манчестер Юнайтед жана Ситинин мурдагы чабуулчусу Карлос Тевес кытайлык командага кошулат. Тевес Бока Джуниорс командасынан 85 миллион долларга Шанхай Шенхуа командасына кошулууда. Тевес 2008 жылы Манчестер Юнайтед менен Чемпиондор Лигасын алган. 2013 жылы Ювентуска кошулган. Теннис. 2008 жылы Франциянын ачык чемпионатын утуп алган. Мурдагы биринчи ракетка Анна Иванович 29 жашында теннистен кетти. Сербиялык спортчу травма алып, августтан бери мелдештерге катышпай келген. Ал 2016 жылы 15 гана беттешти утуп, 63-чү орунга түшүп калган. Жаңылыктардын соңунда, Кытайдын түштүк батышында дүйнөдөгү эң бийик көпүрө ачылды. Дээрлик 1.5 чакырымга созулган 565 метр бийик көпүрө Хуанвэй менен Шучэн шаарын байланыштырат. 140 миллион долларга курулган көпүрө 4 сааттык сапарды 1 саатка кыскартат экен. Бул жана башка жаңылыктарды биздин интернет сайтыбыздан таба аласыз. Дарегибиз bbc.kyrgyzchekit.com. Сиздер менен мен Алмаз Чороев болдум. Саламатта калыңыздар.